Экинчи микрофон. Урматтуу төрага, менде процедурный маселе болуп атат да. Урматтуу төрага, азыр мына биз көрүп атабыз го, коронавирус боюнча азыр 112ден ашык мамлекеттерде болуп атат. Франция, Испания, Иран депутаттары мына бири бирине жугузуп жүрүшөт. Биздеги бир депутаттар дагы эле тиги ошого карабастан иш сапарга чыгып атышат да. Сиз тыюуну салбайсызбы? Болбойт го эми. Бияка келсе, эми кээ бир Германияда жүрүшөт. Германияда 1000 ашык киши коронавирус менен ооруп атат. Мына экскурсияны биз бияктан токтоттук. Давайте иш сапарды дагы токтотолучу. Туура болбойт го эми. Келгендер, уже кеткендер мейли, келгенде бирок карантинге жатсын бир ай же 2 жумабы болобу, бирок болбойт да. Действительно, ушундай буйрукту чыгарсаңыз, менимче, бул азыр көпчүлүк парламенттер дүйнөдө ушундай кылып атышат да. Рахмат, сунушту берип атам да. Рахмат.